Могу Казакстан менен Кыргызстандын ортосунда кызматташуу деп атасыңар көптөн бери. Миграция, биздин жарандар, көптөгөн жарандар Казакстанга барып иш кылышат, оокат кылышат, ошактан деген нан таап келишет да. Бирок акыйкатта чынына келгенде Казакстандын органдары, күч органдары, пограничниктер, таможнялар биздин жарандарга кылган мамилени силер билесиздерби? Кандай мамиле кылышат? Ооба, кээ бирде фактылар келип турат бизге. Кызматташуу деген. Бул деген биз Казакстан менен биз коңшу өлкөбүз. Биздин тарыхыбыз бир, динибиз бир, тилибиз бир. Кызматташуу деген жалгыз эле кагаз жүзүндө калбай, ошакта да на месте кызматташуу керек да. Анткени деген элдерге кылган мамилелери аябай төмөн да, мындай айткандачы. Карапайым калкты кандай кыйнаганын силер деле билесиз болуш керек, жакшы эле маалыматыңыз бар. Андан тышкары таможняда деген Казакстан, Кыргызстан ортосунда канча деген машиналар турат. Ошолор эми бул силерге тиешелүү эле эмес, бирок Алмаз Акынжанович, Алмаз Баратович, на таможне казахская сторона устраивает специально искусственные препоны, начинает проверять на ненужные действия грузы, тем самым приносит урон не только нашему государству, экономике нашей страны, но и в частности частным предпринимателям. Элдер деген кредит алышып, товар алышат, кредит алышып деген машина алышат, вовремя жеткизе албай, вовремя акчасын албай алышат. Бул Казакстан мамлекети биздин коңшу бир тууган мамлекет болгондон кийин ошол Кудай буйруса мына жаңы шайланган президентибиз Казакстанга жакын арада барат экен, биз угуп атабыз. Биринчилерден болуп, ошондо деген ушул вопростун баары нугуна келсе, Казакстан менен Кыргызстан ортосунда момундай түшүнбөстүктөр болбосо, биз деген бир тууган мамлекетпиз, биз деген бири-бирибизди колдошубуз керек. Ошон сизге дагы ийгилик кылайм, бирок деген биздин жарандарды коргоп коюңуз, биздин жарандарды коргоңуз. Чоң рахмат, ушул келишим күчүнө киргенден кийин биздин кызматташтык мындан дагы буйруса өсөт. Сиз көтөргөн маселелер сөзсүз түрдө каралат. Рахмат.